Ассалам алейкум жалпы баарыңарга. Биз деген көлдө, Жети-Өгүз району, Таң айылында үй салып, анан печка отоплениясын салдыралы деп туруп, Алиараш фирмасына кайрылганбыз. Кудай буюрса, мына бүгүн иштетип, бизге берип атат. Печкалары да жакшы, сапаттуу экен, кепилдиктерин да берет экен печкага. Баардык балдарга, иштеп аткан, коюп берген, тартып берген балдардын баарына ыраазычылык билдирем. Сонун болду үй, кудай буюрса, ойдогудай кылып жасап беришти. Ушул Алиараш фирмасынын жетекчилерине, сатуучуларына, жасап берген балдарга ыраазычылыгымды билдирем. Жакшы болду, биз ойлогондой болду. Ырас, кудай буюрса, мындай болот, мындай болот деп аттык эле. Кудай буюрса, сонун. Үйдүн оборона квадраты да кичине чоңураак болчу, ошого да кичине күмөн санап аттык эле. Кудай буюрса, буга ойдогудай кылып, сонун кылып салып берди. Ыраазычылык билдирем, чоң рахмат. Могу Канат, иштеп аткан бал, Кылымбек деген балдар келип салып беришти, чоң рахмат. Инилерине да, кимдерге, Султан, материалдары да сапаттуу экен. Материалдарын өзүлөрү алып келип, өзүлөрү доставка кылып, өзүлөрү, кудай буюрса, ойдогудай кылышты, чоң рахмат. Котелдун күйүшү жөнүндө бир аз айтып койбойсузбу, кандай болуп атат? Күйүшү, чын эле мен ыраазы болдум. Бул котелгочу бүт баягы автоматташтырылыптыр бул котелчу. Мынакей, көрсөтмө жагып, мына өткөрүп берип атышат. Чоң рахмат Алиараш фирмасына, жетекчисине, бүт жалпы ыраазычылык билдирем. Кудай буюрса, мындан да өркүндөп өсө бериңиздер. Рахмат. Сизге да рахмат. Бул жак гидрострелка, контурлар жөнүндө бир аз айтып койсоңуз. Бул жак бизде деген Теплый пол болду. Теплый Полный. пол болду. Основной тиги үйдүн квадратурасы кичине чоңураак болгондуктан, радиаторларды дагы коюлдук. Анан основной үй полный теплый пол болду, жалпы полный теплый пол. Мына үйдү үчкө бөлүп, үч эме менен, радиатор эмелер менен бөлүп берди. Эме да бар, дополнительный радиаторлор бар спальныйларда. Кудай буюрса, сонун болду. Анан могу очаг эмеси. Бойлер. Бойлер сонун, жакшы окуйт экен. Бул ар бир жерге, душтарга баарына эме кое бербей, Аристон кое бербей, баарына ушу кол жууган жерге жалпы ысык суу, ушу бойлер үйгө полный ысык сууну ушул камсыз кылат. Эме коюлбайт, радиатор, ой. Аристон коюлбайт. Коюлбайт. Душка, ашканага, баардык жерге колдонуп турган эле кетет. Жетет экен ушу суу. Бул багыты менен иштеп, жакшы экен, чын эле аябай жакшы болду. Кудай буюрса, эми үй бүтүп, ремонт бүткөндөн кийин дагы булар баары системага кошулат. Ошол учурда дагы, кудайым буюрса, кышында бир кыштан өтсөк, дагы да буюрса отзыв алып кетебиз. Буюрса. Чыныбек байке, сизге дагы ыраазычылык. Чыныбек байке, ошо үй полный теплый болуп кетти. Так, 350 квадраттуу үй мынакей. Тамга айылында, дымоход нержавейкадан чыкты, 6 метр. Жакшы локацияда, көлдүн жээгинде, мынакей, 350 квадраттуу үй.